Ушундай жамаатты мен чыктап кеткенге мага дагы болбойт. Менин окуучуларым бар, жана мен айтпадымбы? Айтпадыбы? Азыр 50'ге жакын окуучу, жакшы балдар, илимдин кандидаты болобуз деп турат. Бар менин окуучуларым, алар илим үстүндө иштешип атат. Аларды мен чыктап кетсем, алардын тагдыры эмне болот? Ошон үчүн мен аягына чейин мен күрөшөм. Бул министр менен министр менен биз өзүбүздүн эмнебизди коргогонго, укугубузду коргогонго аракет кылабыз.